العلماء والأمراء في معصية الله ينقسم إلى أقسام. Padişalarga je alimdarga Allah haram kılgan nersede baş üyü bul bölüktürge bölünöt. Al awwal an yutabi'ahum fi zalik radiyan bi hukmihim ve mu'taqidan en hukmuhum afdal min hukmillah aw musaw aw sahitan ala ahkam eş-şeria. Birinci kaçan egerde bir padişalarga je alimdarga Allah haram kılgan nersede adam baş iyigen bolso ne sebepten Allah'ın hükmü Allah'ın hükmünü jakşıraq dep Allah'ın hükmünün bir deydi. Cevap olsa bir şariat kagandayı bir narazılıklı görsetip. Başıken olsa? Hükmü hâda küfür akbar. Bunun hükmü dinden çıkartırken çok kapırlık olur, küfür olur. Naam. El-thâni an yuqaddim hükmel at-tavâgiyyet, hükmel kavanin ala hükmillâh mu'teqiden anna hükmallâh huvel aslah lil'ibâd vel-bilâd. Emi ikinci. Аларга болгон баш ийүүнүн жолу, мисалы, падышаларга же бир кайсы бир закондорго деген адам баш ийет, баш ийетчи алым же бир алымдардын сөздөрүнө баш ийет дагы, бирок анын ишеними боюнча Аллахтын чечимдери, Аллахтын шарияты, өкүмдөрү жакшыраак, адамдарга көбүрөөк татыктуу деп. Бирок аларга бирок баш ийип жүрөт. Hada kufr asgar. Бул деген эмне? Бул кичине капыр. Ala khatar azim. Өтө чоң коркунуч да. Naam. Al-thalith. Üçüncü. An yakun jahil, la yadri. Bul degen bilbet jönle jahil nada. Ya zun anna hukm haula huwa hukm Allah subhanahu wa ta'ala. Awolup turat mana ushulardan aytkan hukmdoru ushulun Allahtyn hukmu dep oylaydı. Iza kan huwa mufarrit fi at-ta'lim wa la yubali hada athim wa iza kan la yufarrit ya'taqid an haula ulama wa la yumkin an yakun minhum shay fa hada la shay alayh. Egerde birinci ушуларга ушундай баш ийип жүрөт дагы жана ушулардын өкүмү мен Аллахтын өкүмү экен деп жүрөт. Бирок ал менен бирге илим алууга бир кайдыгер кылып жүргөн болсо, бул адам эмне болуп калат? Бул күнөөкөр адам. Күнөөкөр адам. Ал эми экинчи топ. Ушундай жүрөт. Бирок деген ал илим алууда деген ал изденди, изденип жүрөт. Бирок ошентип жүрүп дагы ушундай чечим ушундай болуп калды. Ойлоп калды, билбейт бирок. Ага жетпей калды, илим жетпей калды. Бирок ойлоп атат мына ушулардын, ушул алымдардын айткандары, Аллахтын айткандары ушулар экен деп калды. Эмне болот? Бул деген жахил, бул надан билбегендик буга эч нерсе жүктөлбөйт, эч күнөө албайт. Наам. Мас'алатул узр бил жахил хази мас'ала يعني بعض العلماء عندنا الكبار يعني اختلفوا مع بعض الاخر. فانت لا تخوض فيها. Узр бил жахил деген маселе бар. Э адам деген билбегендиги менен актанабы же актанбайбы деген маселе. Бул деген чоң маселе. Бул тууралуу деген биздин чоң аалымдарыбыздын өз арасында кээ бир талаштар бар. Сен деген бул маселеге эч учурда кирбешиң керек дейт. Мисалы ушул себепке кирип алып, мисалы баланча баланчага такфир кылат, аны капыр деп атайт. وانت تقول بالعذر بالجهل انت مرجئ انت لا تقول انت كذا دي مثال بيرو айтат сен деген мисалы узур бил жахил адам деген билбегендик мен актанат деп айтасың сен демек муржийсиң деп айтат балашка айтат жок сен деген айтып айтпасаң сен мындайсың деп жок болбойт мындай قل انا ليس لي علاقه انا ارجع الى كبار العلماء وانتهى الامر сен айтканың жок менин де бул тема менен эч байланышым жок мен болду чоң алымдарга айтамын деп айтат